Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 20-март, Бишкек шаары авто базарындабыз. Көчөдөгү арзан, орто баадагы унааларды тартмакчыбыз. Видеонун аягына чейин биз менен болуп, видеого лайк басыңыздар. Бисмилля да, ушул Нексия 2ден баштайлы. Могу Нексия 2 срочно сатам дейт, орус номерде экен, срочно деп жазылыптыр. Сыртка болуп бир көрсөтүп коелу, туугандар. Анакей, сыртында бир аз иши бар экен да. Нексия 2, 2008 экен жылы, туугандар. 100 000 сом сурап жатыптыр. Номерлери 504 14 00 66. Жылы 2008, коробка механика, объему 1,6, расход 8 литр деп жазылыптыр да. Мынакей, 100 000 экен, 90 000ге келиптир, бербептир 90 000гечи. Ошо бир аз көтөрөт окшойт, 95терге бышып калат го дейм. Сыртында бир аз эле иши бар экен, калганы бүт жакшы дейт, туугандар. Ходовой тараптары, моторлору баары жакшы деп атат, болгону орус номерде экен. Мына, туугандар, кезектеги Сузуки Лиано үлгүсүндөгү, серебристый түстө экен, срочно сатам деп атат. Муну дагы дөңгөлөктөрүн бир тартып коелу арт жагынан дагы. Азыр маалымат кагазы менен бөлүшөбүз, туугандар. Сузуки Лиана, жылы 2004, коробка автомат, объему 1,6, электропакет, баасы 320 000 сом экен. Номерлери 707 95 15 25. Түшүп беребиз дейт. Реальный клиентке звондагыла, байланышкыла. Мына, туугандар, кезектеги Матисти көрөбүз. Матистин сырткы абалы. Матис 2, 140 000 сом экен. Номери 775 19 85 85, 2002, 0,8 объемда, Корея. Кийинки Венто. Вентонун жылы 92, коробка моно дейт, 1,8 объемдо, 150 000 сом экен. Мына номерлери 75 менен 19 85 85. Экөө бир адамдык окшойт. Кийинкисин көрөлү. Без вложения экен, жылы 88, баасы 150 000 сом, 709 менен 26 64 58, Пассат. Болду, Аудиңизди азыр тартып коебуз. Ауди кайсы бул? 95 000 деп атат, 88-жылкы. Азыр Объем 2,3. Азыр сырткы абалын бир көрсөтөлү, туугандар. Ауди 100түн сырткы абалы. Сыртында бир аз иши бар экен. Кайсы канал? «Кыргыз базар». «Кыргыз базар». Жылы 88, объем 2,3, 95 000 сом сурап жатыптыр. Номерлери 505 менен 11 22 84. О, кийинкиси Volkswagen. Volkswagen Tauran дейт. Жылы 2004, минивенде, 7 месталуу экен. Дизель деп атат. Номерлери 777 21 25 85. Коробка автомат. Баасын жазбаган окшойт, бүктөп коюптур. Сырткы абалын көрүңүздөр. Кийинки Матис. Матистин жылы 2007, коробка механика. Баасы 160 000 сом экен. Номерлери 702 77 70 08. Мына кийинкисин көрөлүчү. Бул сапог. Жылы 91 экен. 160 000 сом сурап жатыптыр. Объем 3, турбина экен, 910 литрге чейин. Расход. Номерлери мына 42 42 29 менен. Мына кийинки Passat. Мотор объему 1.8 экен, жылы 93, коробка механика. Номерлери мынакей, туугандар. Баасын жазып алыптыр, ичинде ташып аткан окшойт. Мына кийинки Ниваны көрөлү. Тайга, жылы 2000 экен, туугандар. Объему 1.6, карбюратор. Баасы 220 миң сом сурап жатыптыр. Номерлери 702 29 87 87. 1.6 объемдо. Кийинки Сефиро. Мында дагы азыр көрөлүчү. Сефиро, жылы 99, объем 2, вложение чисто косметика дейт. Баасы 160 миң сом. Номерлер 708 33 33 87. Мына кийинки Демио. Баасын көрөлүчү азыр. Жылы 2003, коробка автомат, 1.5 объемда. Мына номерлери, баасы жазылып. Мынауын тартпай берели грузовойду. Грузовой. GMS, жылы 2011, 2.5 объемда, 5800 доллар, номерлери жазылыптыр мынакей. Расход 8 литр экен. Мына кийинки Мерс. Mercedes Benz, жылы 90, коробка. Объем 2.3. Баасы 140 миң сом, номерлери 775 19 85 85. Ассаламу алейкум. Мына кийинкини көрөлү. Subaru. Subaru Legacy. Мына Subaru тарткыла дегендерге капотун ачып коюптур. Капотун да бир тартып коелу. Анан сыртка алдым, бир кыскача кылып тартсак, азыр маалымат кагазын көрсөтөбүз, туугандар. Subaru Legacy B4, объемы 3, год 2003 чыгарылган жери, рестайлинг дейт, мотор коробка 5 плюс. Баасы договорная деп коюптур. Баасын канча деп атат ошондо? 350. 150? Жок, 350. 350 миң сом экен, туугандар. Сүйлөшсө болобу? Моторлору кандай? Ходовой тараптары баары жакшы. Баары жакшы. Канчага бышып калат? 300гө бышабы? Жок, 300гө болбойт. 300гө болбой калабы? Туугандар, чалыңыздар. Subaru Legacy сурагандар. Ой, деп кийинки Honda орус номерге өтөбүз. Кыргыз базар каналы. Мына сырт абалын көрүңүздөр. Ак түстө, сыртында бир аз иши бар экен. Honda Kappa дейт. Жылы 98 экен, 1.5 объемда, коробка автомат, 2200 доллар, номери мынакей, туугандар, жазылыптыр. Расход 6-7 литрге чейин экен. Туугандар, эми ушуну менен видео аягына чыгат. Биякта дагы тартып койчу дейт, туугандар. Биздин каналга катталыңыздар. Мына кийинки мынаны көрөлү. Мунун сырт абалын көрүңүздөр. Subaru. Сырт абалы. Мотор коробкасы привозной дейт. Ой, ички абалы. Ичинде бирөө уктап атыптыр, интернет. Болду, азыр тартып коебуз. Жылы 97 экен, туугандар. Эки объемдо, номерлер 702 50 11 01. Баасын канча деп атат ошондо? 320. 320 миң, а? Мотор, коробка. Привозной жакшыбы, май Төрт жебейт, э? Дөңгөлөгү жакшы. Ходовой тараптарычы? Ходовой жакшы. Ходовой жакшы. Болушу канча болуп калат ошондо? 280ге бышып калабы? Жок, бир 10 000 түшүп. 10 000, э? Мына, туугандар, чала бериңиздер, номерин айтып койдум. Полный комплект. Мына, туугандар, кийинки кезектеги Матиз үлгүсүндө. Бул немеби, Кореябы? Европа. Мына, туугандар, азыр бир сырткы абалын көрсөтөлү, өтө страшно деп атат го. Сырткы абалы. Но ичин да бир тартып коеюн. О, ичи кенен экен да мунуку. Мынакей. Сиденьялары. Өтө срочно деп атат. Азыр маалымат кагазын окуйбуз. Жылы 2007 экен, туугандар. Электропакет, гидравлика, 190 000 сом сураган экен, 150 000 сомго берем деп атыптыр. Номерлер 0999 48 71 91. Азыр тартып койдум номерлерин. Номерди эле айтып койсоңуз боло берет. 704 менен 48 71 91. Мына ушул номер менен байланышсаңыздар, 150 000ден дагы бир аз түшүп берем деп атат, туугандар. Өтө срочный экен. Документтер кандай мунун? Полный өзүм. Оформление сразу, э? Мына, туугандар, арзаны чыкты. Туугандар, ушу менен видео аягына чыкты. Биздин каналга катталыңыздар, туугандар. Мына лайкты басып коюңуздар. Саламу алейкум.